Охо, туугандар, караңыздарчы, аябай кереметтүү кооз жерде турам. Албетте, мен азыр ушул жерде туруп, мынакей Оштун үстүнөн панорама кылып баардыгын көрсөм болот. Мына ушул жакта Онадырды көрөм, туугандар, мына ушул жакта Фуркат Кругой, кааласаңыздар, бул жакта Сулайман Тоо турат. Биз азыр Ош шаарынын ачыда турабыз, туугандар. Караңыздар, мына ушул жерде жакшынакай болгон тегиз жерден 6 сотик чек сатууга чыгып калды. Баасынан келе турган болсок, 1 миллион сом, бир аз анан кеми бар экен, сүйлөшүү жолу бар экен. Документтери бар, туугандар. Келесиздер, жаккан болсо, ушул жерге бир катар фундамент коюп туруп, мына ушул жерге үй салып жашайсыздар. Эми мына ушул чек негизичи, туугандар, салыштырмалуу мына кошуна жерлерге карагандачы жакшынакай тегиз жерде жайгашыптыр. Жакшы жерине келе турган болсок, баягы шаардын ызы чуусунан жадаган болсоңуздар, сиздер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Келесиздер, бир катар ушул жерге үйдү саласыздар, ысыкта ушул жерге келип эс алып, мына ушул жактан таптаза аба түз эле бетиңизге келип эле желпип өтүп кетет экен да, көрдүңүздөрбү? Сиздер мындан дагы азыр толугураак маалымат алам десеңиздер, мен азыр ээсинин телефон номерлерин жазып коем, өзү менен байланышка чыгып сүйлөшсөңүздөр болот. Эгерде наличка акчаны шытыр көрсөткөн болсоңуздар, силерге бир аз кеми дагы сүйлөшүү дагы жолу болот экен, туугандар. Анан баягы биз азыр мына Фуркат Кругойдо эки заправка, мал базар бар го, мына ушунун ортосунан кирип келдик. Мына ушул чекке чейин 8 километрде жетип келет экенсиздер, достор. Келечеги кең. Кийин соңку жакынкы күндөрдө мына ушул жер өзү негизи шаарга айланат, элдин баары үйлөрдү салып башташат. Негизи мына этек жакта уже үйлөр салынып, бери көздөп келатат экен, өзүңөр көргөндөй эле. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөрбү? Не дейсиз, видеону достор менен максимально бөлүшүңүздөр, Ок каналына катталыңыздар, себеби биз Кыргызстандагы эң арзан кыймылсыз мүлк, турак жайларды жарнама кылып беребиз. Кызмат болсо, бизге байланышка чыга бересиздер. Биз турган жер бул центральный көчө, Ош Алай центральный көчөсү, туугандар. Өзүңүздөр билгендей эле, мына ушул жерде Фуркат Круговойдон Мадыны көздөп бир аз жүргөндө, баарыбыз эле билген, мына ушул эски мал базар болгон экен, туугандар. Мына жерде эки заправка бар. Ушул заправканын ортосу менен түп түз эле асфальт жол менен баягы биз айтып аткан чекке сиздер 8 километрде жетип барат экенсиздер. Достор, кимде ким чек алам деп аткан болсоңуздар, ушул видеону жакын достор менен бөлүшүп коюңуздар.